Мага берген кеңешиңе, баатыр атанын айлангансып элесине, жата бербей кыймылда деп акыл айтат күйпөлөктө үч баланын энесине, күйпөлөктө үч баланын энесине. Өлбө, жаным, деп жүрүпсүң күнүңдү улап. Ой, бул балдарың түз жерди да бүдүр кылат. Илгеркилер оңолбой жүргөнүнө кейишчү эле, азыркылар жоголбой жүргөнүнө шүгүр кылат, жоголбой келгенине шүгүр кылат. Кийинкилер кеп кеңешти укпай калды, кичипейил сапаттар жукпай калды. Сезген окшойт күнөөңдүн көптүгүнөн, сен барганда учактар да учпай калды, сен барганда самолеттор учпай калды. Баскан турган кыймылыңды жорук кылып, башыңа арбалени жолуктуруп, башынан эле ушундай адатың бар: барган жерден жөн келбейсиң согуш кылып, барган жерден жөн кетпейсиң согуш кылып. Топ акынды мисал кылдың ыргып кеткен, тарыхтагы билбейсиңби чындык кептен. Инсульт алган бир акынды мындай койгон: империялар түбүнө да бир кыз жеткен, империялар түбүнө да бир кыз жеткен. Акындарды кетирдиң деп баштадың го, желмогуз кылып мени таштадың го. Сестенип калыптырсың бүгүн менден, сен да бирди көрөйүн деп жатканың го, сен да бирди көрөйүн деп жатканың го. Кыргыз кыздын армандарын ырдап келем, кыраандарым кайдасың деп сыздап келем. Мундузбекти үйлөндүрбөй койдуңуз дейт, ал үйлөнсө мен никесин кыймак белем, ал үйлөнсө мен никесин кыймак белем. Качырдың дейт Баян менен Чыңгыздарды, катуу оорутуп салдың дейт жылдыздарды. Катыгыңды кара кыз берген окшойт, катуу душман көрүп калдың гүл кыздарды, катуу душман көрүп калдың гүл кыздарды. Ар нерсенин боло турчу убагы бар, мунун айта турган дагы кандай планы бар? Калкан болуп берейин кезек сунуп, кара кыздын кегин менден чыгарып ал, кара кыздын өчүн менден чыгарып ал. Ай, барак.